Бүгін 24 февраль 23 жыл. Мен ошо кыргыз журтуна мындай кыскачараак болушунда бир түшүндүрүп коеюн деп атам. Ар бир улуттун, ар бир адамдын бул дүйнөгө жаралып келүү миссиясы бар. Ушуну билиш керек. Болгон. Баатырлар доорунда деле ошо баатырлар чыккан, эл жер коргогон. Пайгамбарлар чыккан. Кудайдын кызматын аткарып, улуулукка, азыркы тил менен айтканда улуулукка үндөп, сакабалар дейбизби, элчилер дейбизби, жеткирүүчүлөрүбү, техниканы ойлоп тапкан акылдуу адамдар. Мисалга автомат Калашникованы ойлоп тапкан Калашниковду азыркы күнгө чейин барктап атпайбы, автомат Калашникованы көптөгөн өлкө бүгүнкү күнгө чейин урунуп атат. Ал куралдын чыкканына 80 жыл болду болжолу. Ошол сыяктуу ар бир адам ошондой бир миссия менен келет, кызматын аткарат, анан бул дүйнөдөн кетчү. Бул 21-кылымда кыргыздын доору десек болот. 21-кылымда кыргыз дүйнөнү башкарат десек болот. 20-кылым, 19-кылым бир техниканын, каражаттын, саясаттын доору болгон болсо, ошол каражатты ойлоп чыккан, техниканы ойлоп чыккан, аны кыргыз ойлоп чыккан жок да. Кореябы, Япониябы, Германиябы, мисалга BMW, Mercedes, Toyota дегендей техниканын түрлөрүн. Ошол улуттардын доору болгон. 21-кылым кыргыздын доору деген сөз мен улутка бөлүп аткан жокмун. Ушуну жакшы билиш керек да. Үйдө деле атанын орду, бир семьяда апанын орду, келиндин орду, кыздын орду, уулдун орду болот го. Ошону менен семья болуп атат да. Анысы кандай, бул жерде жашаган адамзат дагы ошо өз ордун билүү менен анан семья болот да. Биригип бир үй бүлө болот. Ошол сымал бул 21-кылымда кыргыздын доору дегенибиз мына бүгүнкү күндө көрүп атасыздар, мындан да оор болот эми. Анткени доордун талабы, жаңы замандын талабы башка болуп атпайбы? Ушундай дүйнө дөңгөрөп жол таппай калган кезде, мына бүгүнкү күндө нурдан жаралган жомок менен жашаган Манастын кыргыз эли кайыптан жол таап берет да. Мына ушул доор алмашаарда кылым тогошту да 2000 болуп. Жыл тогошту, кылым тогошту, 20 кылым өтүп, мисалга. Анан кайыптан адамзаттын теги болгон адам ата көрүнүп алай жергесинде. Мынанча китеп, билим, сүрөттөрдү бердиртип, анан ал катчы катары алып, ал Зульфия. Анан ээси катары Арсылайга, ал кезде аян болсо Арсылайга өткөнү закон болуп. Мына көрүп атасыздар, эми баягы көрүнө эле тозок заман болуп атат бир жерлерде. Көрүнө эле баягы кыямат күнгө окшогон. Мындай адам ойлогон эмес да, мындай күн болот деп. Көрүнө болуп атат. Көрүнө эле, көз көрүнө эле эскертилип атат. Ошондуктан бул доордо эгер ошо адамзатты бир адам катары элестетип берилет, баш бул Америка мамлекети, мындай адам катары элестеткенде, көкүрөк бул орус эли, андан ылдый Европа болуп, анан курсак чейин Азия болуп, анан ошо буттар ошо Кытай улуту мамлекети болуп берилет. Анан
Эми бут болбосо тела басып жүрө албайт. Баш болбосо, көкүрөк болбосо бут өсү жашабайт. Бир адамга салышылып атат да, бул жерде бир улутка бөлүү эмес. Мисалга эми баягы үйдүн кичүүсү болгуча күчүктүн улугу бол деген сыяктуу бирсиз бири жашоо жок экен да. Анан ушул эми адамзат Америка баш, Россия көкүрөк жана башка болду кетсе, кыргыз кайда калат дегенде, кыргыз андан да өйдө болуп көрүнбөгөн ауранын дейм. Эми аура ааламдын ролун кыргыз аткарып калып атат да. Багыт берип, баягы батасы, назары деген иштеп, энергия өткөргүчкө деген мына бата берүү бул энергия да. Жамгырды, булутту чакыруу бул энергия менен чакырат да, кол менен тартпайт. Ошол сыяктуу кыргыздын улуулугун эми ааламдан ушинтип берилсе улуу эл дейбиз да. Ким жаман көрөт, ким жакшы көрөт, улуу эл деп, улуу журт деп бирден бир мен айтып чыктым го. Ошо китептерди чыгарып атканда баягы жазуучулар менен кеңешип калсак, жок, муну уюткулуу деп эле коелучу, улуу дегенде эми көп эле улут биз улуубуз деп жүрөт деп мындай кетенчиктегендер болду. Эми ааламдан берип атса, эми ата улуу да үйдө. Мисалга, ошо кыргыздын доору келди деген ошол, кыргыз дүйнөнү сактап калат деген ушул, башкарат деген ушул, кыргызга биригет деген ушул, кыргыздын улуулугун тааныш керек деген ушул. Анан ушунун баары эле ошол Арстан Алайга милдеттендирилип, анын телосу ошого жаралып келген. Анан ошо кээ бир улут же болбосо ошо кээ бир дин, агым диндегилерби анан баягы туура эмес түшүнөт экен. Бул жерде ошо Арстан Алайдын көп кыры бар. Мына бул топка бүт эле ошо Арстан Алай жөнүндө. Ошол жерде мындай деген ааламдан билдирүүлөр бар. Арстан Алай улуттарды бириктирүүчү, диндерди бириктирүүчү, анан ошо айтылган бейиштин жүзүн ачуучу кеңештин ээси. Аны карасаңыз, улуттарды бириктирүүчү, диндерди бириктирүүчү. Эмне менен бириктиресиң дегенде, өстүргөндө адам биригет, түшүнөт. Азыр эмнеден кризис болуп атат? Динге бөлүнүп алуудан болуп атат. Эмнеге мындай чоң-чоң мамлекеттер согушуп атат? Кудай талашып атат, дин талашып атат. Эмнеге жанагы жардыруулар болуп атат, терроризм болуп атат. Ошол динге байланып алып атат да. Улуулугун таанытканда дин бүгүнкү күнгө чейин кандай дин болсун, ким кайсы ишенимде болсо дагы ошол убакыттагы эволюцияга гана берилген. Мисалга, институтка барсак, бирөө түрк мектебинен келди, бирөө бөлөк улуттан келди керек болсо. Бирөө болсо орус мектептен, бирөө болсо кыргыз мектептен, бирөө айыл мектептен. Келип тургандан кийин биригип кетип атпайбы? Бир направленияга окуп. Ошол жаңы цивилизацияга өтүп атат да. Элди көрүп өсүп дегендей. Ошондуктан баягы бүгүнкү күндө кризис ушул жерге келип такалып калып атат. Бул мындай дин, ишеним менен келген кезде уруу болуп бөлүнүп калып атат, улут болуп бөлүнүп калып атат. Ошонун баарын чагылдырып айтканда ар ким ар кандай түшүнүп алып атат да. Баягы улуттарды каршылаштырып атабы дегенде. Жок, каршылашкан эми улууну улуу дейбиз да. Мисалга, классташым, менин классташым кызды байкем алып калса аялдыкка, мен жеңе дейм да, анткени жол улуу, байкемдин аялы. Ошо сыяктуу түшүндүргөнгө туура келет да. Кыргыз улуу, Орто Азия эли андан биригип, анан түрк тилдүү улуттар биригип, анан ошентип анан дүйнө биригип деген тема бул. Дагы эмне деп берилет? Арстан Алай адамзаттын энеси, атасы жана бүтүн сезим туюму баягы энергия түрүндө, касиет түрүндө айтылып атат. Арстан Алай кыргыз тукумун коргоочу, адамзат тукумун оңдоочу жалгыз булак. Арстан Алай адам ата жана шарт окуганда
шартын сиңирген адамзатты бириктирүүчү чоң жан. Арыстан алай жер энени бейиш отуна адамзатты улуу жолуна салуучу көрүнүп көрүнбөгөн ыйык ядро. Арыстан алай улуттарды уютуучу алтын доорду куруучу купуя сыр сандык. Арыстан алай 7 катар жерди, 6 катар аалам катмарын, адамзаттын бүтпөс чыныгы сапарын сактоочу асказоо. Арыстан алай батыш чыгыш элин бириктирүүчү жалгыз аяк жалтырак бүтүн жол. Адамзат жөнүндө эле берилип атат баардыгы. Арыстан алай периштелердин, инопланетандардын, адамзаттын, табияттын түгөнбөс огу бириктирип кеткен атат. Ошо табиятты таанытып, адамзатты таанытып, инопланетан периштелер жөнүндө түшүнүк берип, өстүрүп. Арыстан алай ааламды, адамзатты, табиятты, адамзатты, эми кайра эле ошо кыргыз көчүрмө болсоңуз сиздер азыр жеке эле бир бийликти же байлыкты же бир чектелүүнү ойлонбой сиздер адамзатты ойлонуңуздар. Адамзат өсүп кетсе анан табият тынчыганатат. Ааламды, адамзатты, табиятты чындык өткөрүүчү улуу шаман адам. Бүткүл адамзаттын сезим туюму эми Арыстан алайдын деңгээлине жетет. Көрдүңүзбү? Адамзат жөнүндө бүт эле. Арыстан алай чындыкка кеткен жолду ачуучу, жалган дүйнөнүн жолун жабуучу жалгыз сот. Арыстан алай ою менен адамзат тукумун боштондукка чыгаруучу код. Арыстан алай алайдан дайындалган, адам атанын шартын уютуучу, улуттарды бириктирүүчү чоң жан. Арыстан алайдын акылы адамзаттын жүрөгүндө жашап жатат. Арыстан алай кыргыздын отун сактоочу, жашоонун кодун табуучу шаман табып, ошондо адамзатта акыл берилгендиктен ошо акылы бар адамга ошол кайыптан илим берилип, ошо кайыпка, кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга, кайыпка жарактуу жөнөкөй болгондуктан ошо касиеттүү кылымдын кабарлары кыргыз элине берилип, анан биз ошону элге жеткирип, адамзатка жеткирип, улуттарга жеткирип, кандайдыр бир интеллигент сөз менен бириктирип, өстүрүп, куткарып калышыбыз керек болуп атат. Арыстан алай куткаруучу, Арыстан алай куйруктуу жылдыз, куулма күч, Арыстан алай адамзаттын куту, көктүн жүзү, шамандын күчү. Көрдүңүзбү? Адамзат үчүн ошондо кыргыз азыр адамзатты бириктирип, улуулукка өстүрүп, куткарып. Эгер бул кызматты кылбаса анда кыргыз өспөй атат, кырсыктап кеткен атат. Улуу кыргыз улуу мыйзамды жаратпаса, адамзатты ортоңку жолго салбаса, тыптыйпыл болуп жоюлат делет. Ошон үчүн эми колдон келген аракетти кылып атабыз да. Баягы сыйкыр төрүндө иштеп атабыз. Ошон үчүн табият менен адамзатты башкар деген ошол болуп атат. Тобосуна жандыр деген ошол болуп атат. Анан ал бир китепте да мындай жок деген жок. Кантип эле бир китепте болбосун? Зама ар бир доордун улуу илими болобу? Ооба, ар нерсенин убагы болот, учур чагы болот. Ааламдагы адам дагы тынымсыз өсүүдө. Жаңы доордо касиет күчүнө кирет. Элге, адамзатка эркин өсүү буйрулат, бурулуш болот, доор алмашат. Адам ааламдык жашоого жарактуу жан дүйнөгө ээ болот. Жан мурун учканда ошо бейиш дүйнөгө, жаннат дүйнөгө барып, тынч жашап калган болсо, карысы жок, кайгысы жок, капасы жок, бирок кызматы болгон болсо, түштөн көрүнүштөн ушу улуулукка чакырган болсо, аны арбай аткарган, дух аткарган, ангел аткарган, эми ошону адам аткарыш керек болуп атат. Ошо техникадан сүйлөп, жек көрсө жек көрөр, тилдегендер болгон, мени сөккөндөр болгон, өлтүрүп кетебиздер болгон, аркаман ээчегендер болгон. Эми бул чындык болгондон кийин акыры чындык туура эле айтыптыр, туура эле айтыптырга барып айтабыз да. Ошондуктан бул жерде бир улуттарды
уруштурайын деген кеп жок, кайраштырайын деген кеп жок. Бул жерден бүт эле ошол кайра бириктирет. Жоопкерчилик ошол миссиясы ошол. Ал жалгыз эле Арслан Айрыков эмес. Ошондуктан мына ар бир улуттун мына Арслан Алай түндүк болгон болсо, бул дүйнөлөшүүнүн эң чоң проектиси, дүйнөлөшүү. Ааламдашуу деп сүйлөшүп атпайбы азыр? Ааламдашуу деген сөз ошо аалам, жердеги жер бир аалам болсо, ошо адамзаттын биригип кетиши. Бул ошо ааламдашуу, биригип кетиши, глобализация. Экинчи ааламдашуу деген түшүнүк, асмандагы түшүнүк адамзаттын жетиши. Ааламдашуу деген ошол. Ошого анан ошол түндүккө анан кимдер бириккен? Саясатчылар. Биринчи саясатчы, ошо Кыргыздын саясатчысы, депутатыбы, министрлериби, анан ушул багытты анан эми бүгүнкү күнгө мындай ылайыкташтырып, современность дегендей, бүгүнкү күнгө ошону ылайыкташтырса, анан мындай улут сакталып калган атат, кызматын аткарып калган атат. Болбосо bir үй бүлөдөн үчөөнү өлтүрүп кетиптир десе, кайра bir үй бүлөдөн иске бууланып үчөө өлүп калыптыр деп эле атат. Бул эми мындайча айтканда кырсык да. Бул кырсык кандай болуп атат? Мисалга 1000 деген, 10 000 деген кишилер өлүп атат. Адам кызматын билбесе, кырсык, өлүм, Кудайдын ачыктан эскертүүсү делет. Ошондуктан ким жоопкер? Мына мен өзүмдү жоопкер катары санайм. Мен алымдын келишинче жеткирсем, андан кийинки ход министрлерде. Бул жерде эгер ошо ишти аткарбаса, аябай чоң кырсыктарга кабылат дейт. Ошо жоопкер, саясатчы, президенттер ошо чоң кырсыкка кабылат дейт. Алып кетүүчү министр культурабы, саламаттык сактоо министриби жана башкалар. Анткени ал жоопкер болуп турат да эл үчүн, карапайым эл үчүн, улуттар үчүн. Мына менин таным болгондуктан, теолом болгондуктан мен кырсыктабайын деп күнү-түнү ушул баягы чыныгы түйшүгүмдөгү, чыныгы кызматымдамын, ошо чындыкты сүйлөп атам. Ошондуктан журналисттер, тарыхчылар, саясатчылар ошо алгыла. Жана түрк тилдүү элге дагы канча жолу кайрылып турбуз, башчыларына кайрылып турбуз. Багытыңарды албасаңар, Арслан Айдын багыты жок, батасы жок, бир мамлекет өнүкпөйт. Бул кызматты кылбаса шалоор көбөйөт дейт ошолорду, доомат көбөйөт. Мына быйыл 4 министр, 5 министр бир эле убакта бирөө взятка менен кетти, да бирөө медицина министри да бир нерсе болду, билим берүү министри да бир нерсе болду, энергетика тармагындагы бир нерсе болду. Ушуну көрдүңүзбү? Азыр бийликке баруудан адам кийин коркуп калат дейт. Азыр барам деп жанталашып атса, анткени аябай чоң жоопкерчилик келди да. Мурункудай эле бир алаксытуу убакыт өткөрүп башкаруу эмес азырчы. Азыр керек болсо айыл өкмөтү да жоопкер. Айылына ошо бос үйдү тиктирип, улуулукту түшүндүрүп, мектептерге программаны киргизип, адам деген кийим, адам таануу дегенди окуш керек. Адамдын жан асмандан келерин, бул дүйнөгө бир кызматка келерин, доордун талабын, 21-кылымда ордун, кыргыздын кызматын, адамзатты улуу дегиле дейт. А бизде улуу дебей эле басынтып атат. Илгери пайгамбар түшкөндө ошо кулчулукту жойгон да. Аалам мындай деп атат деп. Ансыгандай азыр бирин-бири колунда бар, колунда жогун кул кылып атат. Басынтып атат, кордоп атат, керек болсо сатып атат. Органына чейин. Ошондуктан азыр аң сезимди гана өстүрүп, доор талабын түшүндүрүп гана ошондо биз мамлекетибизди сактап, ошондон кыргыздын баркы көтөрүлүп, бир кезде Манас Баатыр келгенде улуттар салык төлөгөн дегендей, ошо кыргызга дагы кадимкидей каражат төгүп, касиет алып, айтканын аткарып, силер улуу турбайсыңар, силер улуу кишинин ролун аткара турбайсыңар, биз силерди чыныгы жүзүңөрдү таанып атпыз деген заман келди. Анан эми мына күн өткөн сайын бул чындыктын баары ачыкка чыгып баратат. Бул аян эмес, бул жөн эле бир апам айтты эле, атам айтты эле деген сөз эмес. Бул талап. Айтылдыбы, аткарыш керек. Шарият, шарт. Шариатта да аткарыш керек да. Бул дагы шарт. Шартты аткарыш керек, условия. Аткарып жөн эле угуп анан деп койгонго болбойт, жакшы эле окшойт, туура эле айтып атат деп. Ошондуктан Арслан Алай оозун жапканда табият сүйлөйт. Табият элчилик кылат.
делет анан эми мен баарын деле болжол эле айтып бүтүп жүрмүн. Анан көптөн бери сүйлөгүм деле келген жок. Чындап эле табият сүйлөп атат го. Борон, чапкын, жер титирөө, эскертүү. Табият ошо Кудайдын аткаруучусу, кабарчысы дегендей муну аткарып атат. Анан адам эле артта калып калып атат, аткарбай атат да. Кыскара ошо кыргыздын ордун, адамзатты куткарып калаарын, бириктирерин, дин деле бир ишеним да. Ошо динге деле окутуп атып жеткирди да. Эми бул деле бир окутса, ал да бир мындай жалпы ишеним, ал да бир мындай бир программа болсо, мисалы 10 класс дегендей, эми институтта окуш керек. Анан институттан кийин анан чоң адам боло алат. Бул бир институт деп түшүнсөк болот. Ошондуктан келиңиздер куткаруучулук, ааламдык ролубузду аткаралы. Мисалга Кудай деген сөз эми Кудай куткара көр дейсиң да. Ар беладан куткар депчи. Кут деген сөз эле ошол кут болсун. Куткар, кутулдуңбу, же болбосо кутурду дегендей эле, мына куткаруучусуңар. Силерге бир кут дарыган улут болуп атат. Кут дарыган эл болуп атат. Куткаруу деген ошо сиз сөз менен куткарасыз. Улуулук өтүп кетсе, кырсыгы жок болуп калса эле куткаруучу болуп атасыз да. Анан эле Кудайдан башка эч ким куткарат жок. Адамдын аң сезимине жараша өзү жаратып алат. Жаманды да, жакшыны да, масын дагы, казын дагы, барын дагы, жогун дагы. Ошо аң сезим өссө эле Кудай колдогон ошол болот. Анан аң сезим пас болсо, миң суранып, миң сыйынсаң деле эч пайдасы болбой атат да. Ошондуктан куткаруучу ордуңар, ошон үчүн аура деп айтылат. Илимиңиздер турат, таныңыздар турат, Кудай берген энергияңыздар турат. Кудай куткарайын деп атат, аалам куткарайын деп атат. Эмнеге алар жерге түшүп келди дегенде, аларда тил болбой атат да. Жаман жакшы ишиңди, сөзүңдү арбайлар керек болсо күбө көрүп турат дейт. Периште көрүп турат дегендей. Керек болсо оюңду окуп турат дейт. Бирок таң керек болуп атат аларга. Ошол мындай бийик түшүнүк өткөндө эле сенин таныңды адамдын көп жылдык эволюциянын деңгээлинде гениси үгү жетилип, анан аалам ролун аткарып калган атат. Танды кийген адамдарды көрдүк, мындай эле жазып калат. Мисалга Эргешбай деген аба бар. Ал эмне жазып атканын билбейт, колуна чейин жетелеп жаздыртат. Анан биз тамашалап билип калабыз. Бул аалам кыргызча билет турбайбы, тамгаларды тааныйт турбайбы деп. Мухаммед пайгамбар деле жазганды билген эмес, окуганды билген эмес, бирок ошо Кудайдын буйругу экенин жазып калган дегенге ишенүүгө туура келет. Эмнеге дегенде ошо Эргешбай атанын колун сүйрөп жазат, эмне жазып атканын билбейт. Тамганы, сөздү, анан аягын окуп коет ал. Ошо сыяктуу эле куткармысыздар, мына ошол адам аткаргандай адамдын танын кандайдыр баягы энергия, жан киет деген туп-туура. Онун куткаруучулук мезгилибиз келди, өстүрүүчүлүк. Кара күч менен жашоо, байлык бийликке такалып алуу, бул мындайча айтканга өлүмгө эле, ооруга эле алып келүү. Кара башыңды дагы, анан эл журтуңарды дагы. Ким болсо деле, мейли мугалимсиңби, мейли дипломат, депутатсыңбы, президентсиңби, ошон үчүн дүйнөнүн президенттери бирген. Анткени адамзат бириккен атпайбы бул жердечи. Кыйынсынып атканыбыз жок, бирок жолу болбосо келет да. Арга жок да. Кана Америка ВОЗ коронавируско дары таппай койгондо чыгам деди го. Мен монча акча которсом, анан ушундай оору башталса, силер кандай дары таппай каласыңар? Туура айтып атат да. Анысы кандайынан Кыргызга келсе, анан жол таап берсе, ошол оондун кутун жеп койду Арыстан Алай дейт да. ООН деген эмне? Бириккен Улуттар Уюму. Көрдүңүзбү, кайра ошо улуттарды бириктирип кетет экен. Арыстан Алай, анын көчүрмөлөрү Кыргыз баштап. Ошондуктан бул улутка бөлүп аткандык эмес, бул карама каршылык эмес, тетирсинче таанытып алуу.
ошо оюңуздарды токтотуп, ошо көрүнө дүйнөгө, көрүнбөгөн дүйнөгө маани берип, жамандан дагы жаман менин күскүм деп, жамандан дагы, жаман деген адамдан да сабак алып, ошондогу кемчилик менде жокпу деп, бирөөнүн түшүнөн, бирөөнүн мүнөзүнөн, бирөөнүн сөзүнөн сабак ал дегендей, азыр бир жаңы доордо жаңыча жашоо бир мезгил келди. Меники милдетимди так аткарып атам. Келсеңиздер өстүргөнгө, багыт бергенге ар дайым дайыммын. Ушу сөздүн баары ар кырынан айтылып отуруп, видеолордо сакталып турат. Өсүп алыңыздар.